Ысык-Көл облусунун Ак Суу районундагы Ак Булак айылынын 2000ден ашуун тургуну таза суу менен камсыз болот. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков Ысык-Көл облусуна болгон иш сапарынын алкагында Ак Булак айылындагы таза суу менен жабдуу тутумунун курулушу боюнча долбоордун ишке ашырылышынын жүрүшү менен таанышты. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет. Айыл тургундары мамлекет башчысы менен болгон баарлашууда көп учурда алыскы айылдарда болуп келгендей курулуш токтоп калбаса экен деген кабатырлануларын билдиришти. Коронавирус илдети пандемиясынын кесепетинен өлкө туш болгон экономикалык кыйынчылыктар калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорду ишке ашырууга таасирин тийгизбейт деп баса белгиледи президент. Долбоор 2020 жылдын октябрында аягына чыгат деп пландаштырылган. Сооронбай Жээнбеков ошондой эле калкты таза суу менен камсыз кылуу жана ирригациялык тутумдарды жакшыртуу боюнча улуттук программалар анын президенттик ишмердүүлүгүнүн башкы багыттарынын бири болуп саналарын эске салды. Жарандардын саламаттыгын сактоону, жалпы эле аймактардагы туризмди өнүктүрүүнү таза суусуз камсыз кылуу мүмкүн эмес. Бул комплекстүү маселе. Ошондуктан мен бул багытка өзгөчө көңүл бөлүп жатам. Калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча программаларды ишке ашырууга бюджеттик каражаттар менен катар сырттан, негизинен гранттык негиздеги каражаттар тартылууда. Президенттик мөөнөтүмдүн акырына чейин жалпы өлкө боюнча калкты таза суу менен камсыздоо ниетим бар деп белгиледи мамлекет башчысы. Президенттин жарлыгы менен аймактарды өнүктүрүү 3 жыл катары менен мамлекеттик саясаттын артыкчылыгы деп аныкталып келе жатканын мамлекет башчысы эске салды. Президент менен баарлашууда айыл тургундары бир катар көйгөйлөрүн тизмектешти. Алардын айтымында Ак Булакта орто мектеп жана бала бакча жок. Ошондой эле жерлерди трансформациялоо боюнча да көйгөйлөр бар. Сооронбай Жээнбеков жергиликтүү элдин суроолоруна жооп берип жатып, аймактык өнүктүрүү саясатынын алкагында ондогон жылдардан бери топтолуп калган айылдардын маселелери этабы менен чечилип жатканын кеңири айтып берди. Суу ресурстары мамлекеттик агенттиги жана Аристин маалыматы боюнча Ак Булак айылындагы таза суу менен жабдуу тутумунун курулушу долбоорун ишке ашыруу дүйнөлүк банк менен кызматташууда ишке ашырылууда. Долбоордо узундугу 9500 метр суу түтүгүн орнотуу, 150 метр тереңдиктен суу чыгаруу, суу топтолуучу жай куруу жана электр зымдарын тартуу, электр трансформаторун орнотуу каралган. Азыркы учурда курулуш иштеринин 59% аткарылган. Бир катар көчөлөргө 3700 метр суу түтүктөрү жана бир трансформатор орнотулду. Ноябрь айында долбоордун бүткөрүлүшү менен айылдын 2000ден ашуун тургуну таза суу менен камсыз болот. Кыргызстанда ооруканаларда 7382 бейтап коронавирус жана пневмониядан дарыланууда. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Анын айтымында учурда өлкөнүн ооруканаларында коронавирустан 2356 адам жана 5026 бейтап пневмониядан дарыланууда. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2752 бейтап дарыланып жатат. Ош шаарында 539, Чүй облусунда 802, Ысык-Көл облусунда 736, Ош облусунда 1190, Баткен облусунда 397, Жалал-Абад облусунда 654, Талас облусунда 162, Нарын облусунда 150 бейтап. Бир сутка ичинде лабораториядан тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык COVID-19 илдетинен 7 өлүм катталды. Алардын ичинен Бишкек шаарында 3, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 1, Ысык-Көл облусунда, Ош облусунда, Баткен облусунда, Нарын облусунда өлүм учурлары катталган жок. Жалал-Абад облусунда 1 учур жана Талас облусунда 1 учур катталды. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Кубатбек Боронов 2020 жылдын бюджетинин аткарылышы боюнча жумушчу кеңешме өткөрдү. Ал салык жана бажы кызматтарында резервдерди мобилизациялоо, жыйымдарды чогултуунун көрсөткүчүн жакшыртуу боюнча мүмкүнчүлүгү бар экенин белгиледи. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Башында бизде бюджеттин киреше бөлүгүн аткаруу боюнча ушундай пландарыбыз бар болчу. Бирок COVID-19 пандемиясынан улам ага белгилүү бир өзгөртүүлөрдү киргизүүгө туура келди. Былтыркы жылдын 7 айынын жыйынтыгы боюнча буга чейин кабыл алынган пландан артта калып жатабыз. Ошол эле учурда июль айынан бери бюджетти аткаруунун көрсөткүчүнүн динамикасы жакшырып жатканын белгилей кетүү керек. Учурдагы жоготууларды жабуу жана кийинки жылдын бюджетин түзүү үчүн иштерди активдештирүү зарыл деди премьер-министр. 2020 жылдын июль айындагы жыйынтыгы боюнча бажы жана салык жыйымдарын чогултуунун планы толугу менен аткарылды.
Республикалык бюджетти толтурууда негизги милдет салык жана бажа кызматтарына жүктөлгөн. Коронавирус инфекциясына каршы күрөшүү менен катар эле биз негизги милдеттерибизди дагы да унутпашыбыз керек. Тарезделбеген товарларды жана күйүүчү майлоочу майды ташуунун алдын алуу боюнча иштерди күчөтүүбүз зарыл. Алар дагы деле эң чоң көлөмдө ташылууда. Бул өз кезинде бюджеттин киреше бөлүгүнө терс таасирин тийгизет. Ошондой эле фискалдаштыруу жана айсекуда системаларын жүзөгө ашыруу боюнча иштерди тездетүү шарт. Көпчүлүккө инфекциянын массалык түрдө жугуу коркунучун жаратпай турган экономиканын айрым тармактарынын ишин жандантуу керек. Муну менен катар торгарт көзөмөл өткөрүү пунктун ачуу маанилүү. Анткени жүктөрдүн 65% ошол жактан өтөт. Товарларды импорттоо, экспорттоонун алгоритмин бекитүү боюнча Кытай тарап менен иштерди тездетүү зарыл, деди Кубатбек Боронов. Кеңешменин соңунда премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык бюджеттин киреше бөлүгүн көбөйтүү жана бир катар тапшырмаларды берди. Жалал Абад шаарында мечиттерде жума намазын окууга болгон чектөө узартылды. Бул тууралуу шаардык мэриянын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, бүгүн 4 августта шаардык штабтын чечими менен 1 сентябрга чейин жума намазын окууга тыюу салынды. Белгилей кетсек, буга чейин өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу элдин массалык чогулуусуна жол бербөө максатында мечиттерде жума намазын окуу убактылуу токтотулган. 2020 жылдын 1 сентябрына чейин транспорт салыгын, 2 сентябрга чейин турак үй, батир ишкердиги үчүн пайдаланылбаган жана жер салыгын, короо жай жанындагы бактуу чарба жер участоктарынын салыгын төлөө зарыл. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматы эскертет. Маалыматка ылайык, жарандар салык органдарына барбастан өз үчүн ыңгайлуу салыктын төлөө ыкмасын тандап ала алышат. Салыктарды бардык банктардын кассаларынан, почта бөлүмдөрүнөн, ошондой эле терминалдар жана пост терминалдар, мобилдик жана интернет банкинг төлөм карталары аркылуу төлөөгө болот. Кеңири маалыматты жергиликтүү салык органдарынан, ошондой эле 1240 номери же мамлекеттик салык кызматынын сайты аркылуу алууга болот. Маскаң гана түшмөй атат. Түш. Маска таанып чыгыш керек. Не, нормадан көп мына адамыбыз. Бул аксакал, кара сиздин маскаңыз. Маскаңыз гана сиздин. Түшүп кат, түшүн. Түшүн анда. Түшүп ал. Ал түшүп, маскаңызды тагып анан чыгып кийин койдуңуз. Уна каттамдарында бет капсыз жүргөндөргө бүгүн чара көрүлүүдө. Ош шаарынын вице-мери тартипке кайдыгер караган мекеме ишканаларга айып салынарын эскертип, талаптарды аткарбаган жүргүнчүлөрдү маршруттук каттамдан түшүрүүгө аргасыз болду. Анткени коомдук унада аралыкты жана санитардык ченемдерди так сактоо боюнча катаал талаптар коюлган. Жүргүнчүлөрдүн баары бет кап тагынууга милдеттүү. Бирок жүргүнчүлөр тарабынан бул талаптар толук аткарылбай жаткандыгына көпчүлүк нааразы болушууда. Эмне таш керек да, перчатка деле таш керек өзүчө. Эми наоборот таксиге отургандан кээде коркуп, кээде автобуска чыгууга туура келет. Себеби бул жерде пространство чоң да. Анан азыр наоборот мондай кармагандарда холодный немелерди калып атпайбы? Эми адамдардын өзүнөн да жоопкерчилиги. Элдер көл өзүн немени сактабай атат да ошо. Анан кийин водительдер да сактабай атат. Анан кийин мына коомдук транспорттор баары эле ошо көл чечип алып, жамгурдун үстүнө же эгин алдына чирип алып эле чыгып атат. Мен айтсам мени жаман көргөндөй болушат. Эми биз анча мынча айтабыз, бирок эми бизге алар неме албайт экен да. Ошон үчүн биз дагы эми өзү кимде болсо өзүнө жакшы. Аны эмнеге түзөп калса рейске чыктыңыз? Азыр ала турабыз. Сиздин гана маскаңыз. Түшүңүз. Кийинки рейске кетесиз. Түшүңүз. Түшүп алыңыз. Туура каласыңар. Түшүңүз. Эчтеде маскасы жок. Мына канча адам отурат? Ош шаарында коомдук транспорт белгилүү эрежелердин негизинде ишке кирген. Шаарда мекеме ишканалардын ишмердүүлүгүнө уруксат бериле баштагандан бери райондон шаарга келгендер көбөйдү. Натыйжада коронавирус инфекциясын жуктуруп алгандардын саны өскөн. Талаптардын аткарылышын көзөмөлгө алган айдоочулар айрым жүргүнчүлөр тарабынан эрежеге баш ийбегендери кездешүүдө дешет. Эми анча мынча маскасы жоктор түш десең капа болуп атышат, анан эч нерсе деш кыйын экен, эл көпчүлүк эл экен. Ушул эми эптеп аракет кылып элди кызмат кылып атабыз эми. Башка эч немеси болбойт атат. Мен сразу электрондордон микрофондордон түшүп кеттим. Маскам жок, түшүп кетти эле. Түшүрүп коем. Эч маска албайм мен. Түшүнчүлөр эми туура түшүнгүлө дейм. Маска таксаңар силерге пайда, силердин эч болуңор да. Эп барын айтып деп атабыз. Аралыкты сактагына, дистанцияны сактагына деп. Бирок маршруттук каттамдардын айдоочулары санитардык талаптарга баш ийбей, жүргүнчүлөрдү нормадан ашык көп салып жүрүүдө деп нааразы болгондор да бар. Жалпы 650 маршруттук каттам иштеп жатса, 104 айдоочуга чара көрүлгөндүгүн тастыкташты. 12 адам ошо эскертүүлөр берди, 3 күндөн 5 күнгө чейин четтеттик да.
Анан такыр талаптарды аткарбагандар үчүн жумуштан четтетүүлөр да болду. Ушул күнгө чейин 2 айдоочу такыр жумуштан айдалды. Анан кийин бизде акчалай штраф салуу бизде көргөзүлгөн эмес. Бизде токо жумуштан четтетүү, эскертүү деген немебиз бар. Акчалай бизде санап станция тарабынан чогуу рейдкен чыккан учурубузда ошолор тарабынан штраф салынып атат. 8 айдоочуга 1000 сомдон штраф салынды. Коомдук транспортто вирусту жугузуп алуу тобокелдиги абдан чоң экен деген адистер айтып коңгуроо кагышууда. Айрыкча улуу муундагы жарандар жана иммундук тутуму начар жарандар санитардык талаптарды сактоо менен мүмкүн болушунча өзүн өзү изоляцияга алуусу керектигин айтышат. Жүргүнчүлөрдүн эрежелерди сактоо талабы анча деле оор эмес экендигин айтышат. Бирок оору тууралуу түрдүү түшүнбөстүктөр жана кайдыгерлик мамиле күчөгөндүгүн белгилешүүдө. Шаар бийлиги бул үчүн жалпы коомчулуктан да жардам сурайт. Эгер бир маскасы жок адам ошол маршрутка чыкса, маршрутта канча адам болсо, ошонун бардыгын, эгер оору болсо, бардыгын жуктурат. Андыктан мен суранып кетет элем учурдан пайдаланып, ошол коомдук транспортто жүргөндө элдер бири-бирибизди дагы контролдошубуз керек да. Себеби бул рейдди биз бир моментте бардыгына жасай албайбыз. Биринчиден, экинчиден убактысыз жагыл жок, үчүнчүдөн физик успет этпейбиз да. Андыктан элдер дагы бири-бирине жардам бериш керек да. Базарлардан чоң соода борборлорунан коомдук транспорттон вирусту жугузуп алуу тобокелдиги чоң. Ошондой эле бардык шарттарда талаптарга кайдыгер мамиле жасоого чакырышууда. Мындан бир ай мурунку аныкталган учурлар тартипти катаалдатууну талап кылууда экендигин баса белгилеген шаар бийлиги эпидемиологиялык абал курчуса коомдук транспорт токтотула тургандыгын эске салышты. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Асоль Молдокматова жетектеген Буркердиктин башкы кеңсеси кайрымдуулук миссиясы бүткүл Кыргызстан боюнча улантылууда. Буга чейин жардам Ысык Көл облусуна, Талас облусуна, Каравалтага, Сокулук, Молдовоновка айылдарынын жана Москва облусунун жашоочуларына жеткирилген. Андан ары штабтын маршрутунда көп сандагы калктуу конуштар көрсөтүлгөн. Мисалга Таш Көмүр, Алабука, Баткен облусу жана Түштүк региондор. Для меня все кыргызстанцы едины. Мы просто служим народу. Штаб добра перемещается по стране и адресно доставляет помощь. Спасибо за все то, что вы и мы сообща делаем. Это сейчас очень важно. Асоль Молдокматова белгилегендей, штаб Буркердиги майрам жана демалыш күндөрсүз иштеп, тез жардамга муктаж адамдарга керектүү дары-дармектерди. Тамак ашты, медициналык шаймандарды жеткирип турат. Я ежедневно рискую жизнью, захожу в красную опасную зону, раздаю медикаменты тяжело больным, появляюсь в дневных стационарах для того, чтобы знать ситуацию изнутри. Но я не сожалею, это в какой-то мере просто еще и для кыргызстанцев мотивация, чтобы они не опускали рук, чтобы они не разуверились, что все будет хорошо. Я служу народу. Делаю это вне политики, никогда в политику не пойду. Штабтын башчысынын айтымында бир секундка токтоп калуу мүмкүн эмес. Анткени вирустун экинчи толкунуна кыргыздар толугу менен даяр болуп, алардын ден соолугун жана өмүрүн сактап калышы керек. Мы очень часто слышим разговоры о второй волне. Необходимо ее встретить во всеоружии. Она неминуема. В каждом регионе не избирательно, а именно в каждом регионе должна появиться современная больница с реанимацией. Естественно, необходимо пересмотреть заработную плату медработников. У медработников должен быть свой ведомственный санаторий на берегу Исык-Куля. Это очень важно. Необходим обмен опытом. Прохождение и повышение квалификации медработников за пределами страны, в международных модерновых клиниках, которые очень хорошо оснащены. Коомдук ишмер кыргызстандыктарды сергек болууга жана санитардык эрежелерди сактоого, гигиена, аралык, обочолонууга үндөйт. Жакшылык штабы жардамга муктаж адамдарга жардам берүүнү уланта берет. Асоль Молдокматова ар тараптуу жардам көрсөтүү максатында чет өлкөдөгү мекендештер жана коомдун жергиликтүү лидерлери менен тынымсыз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп турат. Асоль Молдокматова дем алышсыз жана майрамсыз Кыргызстандын аймактарына даректүү жардам көрсөтүүнү улантат.